Көрүп атасыңбы? Көрдү беле сен 2000 адам? Конечно, көргөм. Качан? Летом. Кыргызстандын блогерлери менен 2000 адам көрсөтсө болот экен. Удивительно, бирок болот экен. Бирок сиздин аудиторияңыз канча? 200 адамбы? Подписчиков сколько? 257 000. 257 000. Лояльный аудитория экен сиздики. Нормальный экен. Жакшы көрүшөт экен сизди. Мен гифтерге катышпайм да, алтыным, гифтерге катышпайм, ышка кылбайм. Абакасын көбү сүйөт, жакшы көрөт да, ошон үчүн. Жакшы. Экөөбүз бир вайска түшсөк, кандай дейсиң? Как карындаш, ага катары бир вайска. Сиздин боюңуз канча? Менин боюм сенден узун го деп ойлойм, 1,77 экен. Сеникичи? Мен 1,73мүн да. А, все, пойдет, без каблук красотка. Мен каблук кийсем, анча көрүнбөй калабыз го дейм. Ооба, сен каблук кийбе да. Андай вальс болбойт да. Каблук кийсең боло берет, эптеп белим, колум белиңе жетсе болду. Алиге бир ыр бар да: «Болсак да борум жок алыс, ортодо бийлейлик вальс, абеңге ыргалып бирге дагы да бийлейик вальс, колумдан назик белиң, лай ла ла лай ла лай ла лай». Аппак карды экөөбүз сени ырза айлантырып, айлантырып кой берсем, айланган. Садист окшойсуз, э? Ооба, мен тиги космоско алып чыгам го мен. Дубайга баргың келеби? Баргым келсе, бармакмын да. Ошо барбайсыңбы деп мен сурап атпаймынбы, баргың келеби деп же барбайсыңбы, баргың келбейби? Ну, если кыздар менен барам. Сейчас карантин. Эмнеси күлкүнүчтүү? Кыздар менен болсо барам деген. Ооба. Сиз азыр кандай намек менен айттыңыз эле Дубай жөнүндө? Эмнеге именно Дубай? Эми мисалы үчүн Дубайга көбү баргысы келет го. Мен дагы Дубайга мисалы үчүн баргым келет да. Балдар менен эмес, бирок кыздар менен баргым келет. Анан таң калып атам, кыздар менен барып алып эмне кыласың деп. Кыздар менен весело да, балдар менен барып алып эмне кылам? Балдар менен барган интересный го дейм. Эмнеси интересный? Сен 25ке чыгып алып ушул нерсени түшүнбөгөн болсоң, анда тамашалашып атпайбы. Мен дагы жакында үйлөнөм, анан Дубайга барам. Тоюңузга чакырасызбы? Дубайга. Токойго отун менен Дубайга катыным менен барам. Жакшы.